Анан мындай да комментарий окуп калдым да, бирок кайсыл жака кеткен уже таппай калдым, кечиресиздер. Жээн эли болбойт деп, туура айтасыз, жээн эл болбойт, желке том болбойт деген кыргызда бир жакшы сөз калган. Бирок ал макалдын дагы бир бейти бар деп мен сизге айта аламын. Дагы бир сторонасы бар да. Жээн эл болот дейт, сый жарашса, желке том болот дейт, ий жарашса дейт. Анысы кандай? Сөздөн түшүнүп атасыз деп ойлоймун дагы. Анан негизи эле тайеке, тай жакка келгенде негизи тайеке деп эмнеге айтыларынын да маанисин да билет болушуңуздар керек деген үмүттөмүн. Бирок айта кетейин, тайеке деген таянар жак деген мааниде бар. Кыргыздар негизинен ар бир нерсени ушундай по полочкам коюшкан, бүт бардыгынын өзүнүн мааниси терең. Анан тайеке таянар жак, тай жакты негизи ошондой айтылат да. Анан бүт жакта деле карасаңыздар, тайлар менен мамилелер сонунда атасы жакка келгенде мамилелер начар, адамдар начар болот го. Көп үй бүлөлөрдө, бизде дагы Казакстанда да көп биздин менталитетибиз бирдей.